отырып 1 жылдың ішінде есептедік та менің пайдамычы. Есептедік бізде компанияда жөнөкөйлөр айлыкта немеде 12 жолу алсаңар, біз компанияда 18 жолу алабыз. 1 жылдың içinde 18 жолу 80 миңден минимум санагыла, это 1 400 с чем-то болот. И плюс бонусум, мен общий март 2018-ден ноябрь 2018-ге чейин 60 миң директор статусына, 30 миң старший директор статусына, 120 миң за серебро, 180 миң за золото болуп, 390 миң бул бонусум экен да. Бонусум экен. Мен биринчи фаберликке келгенде бай аффирмацияда айтып өттү го Самар. Ошодо мен миллионершамын деген аффирмацияны айткыла деген Асель Сыдыкова. Биринчи эртең менен турганда биз эмнени ойлонобуз? Аял киши, блин, азыр кечке эмне жасайм, ана мынаны кылам, ана кирип жүрүм, ошол нерсени унуткула дегенде, силер ар күндө ойгонгондо, мисалы миллионерша Гүлназ, например, мен өзүм ошентип элем да, мен миллионершамын. Кутмантаң турдуңбу деп ошондо өзүңөргө обращение кылгыла, сен татыктуусуң, жакшы жашоого, сен миллионершасың деп айткыла дегенде мен биринчи айтып жүргөнүмдө, мен азыр ойлосом, неме аффирмация, визуализация десе, мен как раз 2016 декабрь айы эле анан от чагасында. Мен эртең менен 6-да туруп алып, күлдү алып, күлдү талага апарып төгүп алып, роса золушка келдим да, кылдым ошо күлдү алып, роса аффирмацияларды айтып элем да, мен миллионершамын деп алып, күлөт элем да, күлүп алып атасың, актан миллионерша деп. Анан баягы меңе сиңириш үчүн мен сыртыман айтат элем да, сыртыман айтып атсам күйөөм чыгып, ким менен сүйлөшүп атасың дейт, анан жөнү өзүмө неме алсам, сен ушунчалык айнып каласың дейт. Сен ушунчалык айнып каласың дейт. Анан мен үйдөн кийин талаа башталат да, анан баягы күлдү алып алат элем дагы, таңгамал адам электер талаага барып, баягы күлдү чачып туруп, колум роса жайып отуруп, Кудай, мен саякаттайм деп кыйкырып берет элем да. Ушунчалык баягы эмоциональный интеллект немеге чыгат эле да, пиковый состоянияга кирет элем да. Мен саякаттайм, баары Сингапур мени тосуп ал, Египет мени тосуп ал, Турция мени тосуп ал, мен барам деп акырып берет элем да. Талаада күл чачып жүрөм. Меня ничего не волновало, что обо мне будут думать люди, что обо мне будут говорить. Даже биринчи фаберликте иштеп аткан мен той топурларга барбай койгом да. Ресторанга барып мен 4 саат бирөөлөрдүн бийлеген карап отурам, одан көрө мен 4 саат сунуш жөнөтөм дейт элем. Как раз ошол мезгилдерде кайнежемдер катар тойлорду кылган, анан роса урушкан да. Сага неме жокпу, ана деп мени жаман көрүшүп, каякта бир сектага кирип алган, буга бул айнып калып тургу келин деген сөздөр болгон. Но бүгүнкү күндө азыр эң авторитеттүү келин ким? Мен. Чындап, азыр ошондой, потому что токоштуу бала сүймөчү. Азыр подарка өркөсүн, оны өркөсүн, мындай көрөсүн, кийин кыйын, Гүлназ кыйын, ой, кайра берки кел, өзүң келиндерин жөнөтчү, нандан үйрөтүп койчу деп. Вот, поэтому иштеген кыздар, силердин да колуңардан келет, ар бирлердин колуңардан келет. Бул жерге силер не случайно келгенсиңер да, не случайно, ничего так просто не бывает. Силерге, значит, кому-то сейчас нужны деньги, кому-то нужны сейчас рост, кому-то что-то надо изменить в своей жизни. Ошонун баардыгы за счет случаев келет, за счет незнакомых людей. То есть силер ойлобогула только тааныштардын кругунда эле өсүп кетем. Нет, бейтааныштардын да кругунда өсөсүңөр. Буга бир эле далил. Например, бала төрөлгөндө кимдин колуна түшөт? Бейтаныш адамдын колуна түшөт. И за счет этого идет жизнь, продолжение жизни. Туурубу? Же мен апамын эле тааныйм, апам эле түшөм деп айтты, туурубу? Сайтке барганда дагы бейтаныш жерге окруженияга келет. Мектепке дагы бейтаныш, университетте. Мисалы үчүн мен жолдошум университетке келип тааныган, мен өмүрбойго чейин аны тааныбайт элем. Бейтаныш адам менен таанышып отуруп, мен турмушум кура алат. То есть силер чужой адамдарга дагы айтыштан коркпогула, потому что именно ошол адамдар силердин директор болуп калат. Менин биринчи директорум Одноклассниктен келген Лейлектик кыз. 3 эле жолу көргөмүн. Бүгүнкү күндө старший директор. Ал дагы ошол Лейлекте ким кыйын, жибек кыйын азыр. Бардым. Одан кийинки директорум Гүлсана, өзүм алысыраак туугандарым болуп кетет, бирок регистрация болуп иштегенден бери экөөбүз бир да жолу көрүшө элек, биз телефондон эле иштейбиз. Азыр Москвада тоже старший директор да. Бүгүнкү күндө көрүшөсүңөр, Египетке барбай калдым, себеби немеси бүтпөй калды. И мен эмне деп айткым келет, идите в ногу со временем. Почему? Потому что бүгүнкү күндө век инноваций, век технологий. Силер акчаны үйдө отуруп телефондон эле таап койсоңор болот. Интернетиң барбы, телефонуң барбы? Значит,
сен доходный неме болгон ошону бекер эле отуруп сүрөт көргөндөн көрө используйте свое время правильно. Себеби акчаны иштетесиң, кайра табасың. Там ден соолукту кетирип алсаң эч неме өтүп вылечить этип таба аласың, но убакытты силер кайра таба албайсыңар. Ошо. Камера кетип калыптыр, Уер божот кишкене экен азыр Биз завтрак кылып эле утуп кетип келгенбиз эти барайлы. Сурооңуздар болсо тез берели, жооп берели дагы. Ооба, сизайли. Саат 1-ге чейин слушкам экен.